bizirde şıkmamatı falan bir tenderde oturuyoruz. Ama tenderde uyuşturucuyoruz. Jorpe tuğun adamı sışındıktan bu şıkmamatı çok otartkanı şu sebeple dapten turemez de resepteyim. Eğer de mamlekette kızmatken kanday bir tenderde uyuşun kızışığını көрсөтүп көрсөтсө ал жумуштан бошотушу мүмкүн бирок сотко тартыш жоопкерчиликке тартыш туура эмес ушул тендерди ким уюштурса ошол тартыш керек болчу бул биринчиден экинчиден ал жерде ким канча пайда көрдү деп эч ким айта албайт машинанын баасына мисалы үчүн кымбатыраак машинаны арзан алса ишканага алганы бул макташ керек чын айтканда мен ойлоп атам бул саясий эле көзкараш менен сот болуп атат эч кандай кылмыш жок мен эгерде ошол тергөөчүн ордуна болсо эче кара кыскартмыштыр мандатын алганда туура эмес мандат алганда туура эмес болот эми ал сот чечим күчүнө кирген дайыны жок албетте ажыралат бирок негизи соттор болгон ушу акыркы соттор саясий соттор туура эмес деп эсептейт.